Коюп кайра кол салып, корсойгон Рахмон былтыят, аркасынан айдактап аюунун башы кылтыят. Ооба деп коюп кайра эле ок атып, Рахмон тылтыят, оң солунан шыбырап доңуздун башы кылтыят. Рахмондун башы жеткен жок, орустун оюн ким туят? Кыргыз, кытай, өзбек жол үчүн балким тырчыят. Ааламдын канын агызган агрессорду ким тыят? Арамдын ою кырдашпайт, андайды кудай жыргатпайт. Кошунаң ар бир өлкөнү кол сунуп кыргыз урматтайт. Жаңжал болсоң, аларда жардамга чуркайт, тим жатпайт. ОДКБга мүчө электең, ошолор неге үн катпайт? Орустар жасап айдакты, ок дарыларын айдатты, түкүрүгү да коробойт. Түрктөрүң сатып байракты, согуштуруп эки элди, соодасын кылып жай жатты. Андайды Рахмон түшүнбөс, алжыды, көзүн май басты. Өзүбүз гана коргойбуз таң өлкөбүз, бүтүн аймакты. Амбицияны токтотуп, туу түбүнө келели. Тажрыйбасы барларга, такшалган генералдарга жоопкерчилиги берели. Мандаттан дагы миң эсе мамлекет ыйык, себеби башка жол болбойт окшоду баарына даяр эл. Эми доо болгон жерде кыргыздын ар бир уулу даанышман, жоо болгон жерде кыргыздын ар бир уулуң арыстан. Жан аябас мекенден жаралган, ардан, намыстан карыш кырсымал жаратын өздөрү жалап айыккан. Бүт кыргыз дуба кылууда Баткеним үчүн алыстан. Мекендегилер мекенде, чет элдегилер чет элде, бар тапканын чогултуп, Баткен деп жолдойт мекенге. Ынтымагыңдан айланам, ырыс мол болсун чекеңде. Баткен үчүн, жер үчүн баарыбызды беребиз, наныбызды беребиз. Кан борбордон эл батпай каныбызды беребиз, жоокер болуп ал түгүл жаныбызды беребиз. Үй бар деген жазуулар үмүт берди жашоого, тамыбызды беребиз. Ковидти жеңген улуу эл, эми чоң итти деле жеңебиз. Түгөнгөн сайын түтөгөн, түбүнөн кайра күчөгөн арыстан жүрөк жоокерлер ал үчүн деңиз тизеден жолунан кайтпас жолборсун. Жоокерлер, сага ишенем, жүгүрсүн алга бутуңар, жүрөксүз душман утулар. Чоң казатта жоо жеңген чоролор чындап ушулар. Ар бир кыргыз жоокерде Алп Манастын духу бар. Жарык нур болуп жаркылда, чагылган болуп чартылда, дубасын кылат калкыңда, душмандын түгүн калтырба. Кол жайып берип батасын, колдоодо бүт эл артыңда. Жектебейм бардык тажикти, жек суру кылдың ал иште, ашатпайм бардык тажикти даң, акмагы кылдың ал иште. Айдаса болмок өздөрүң агрессор карган ал итти, көчүгүн такап оруска кылганын көрчү лөлүнүн. Иттин ээси бар болсо, теңири болот бөрүнүн. Таянаарыбыз бир кудай, жоокердин берсин өмүрүн, эсенин тилейм элимин, бүтүнүн тилейм жеринин. Мусулмандын куралы дебеди беле дубаны, жоокерлердин артынан жалпыбыз дуба кылалы. Таңкы 4тө келгиле, тахажутка туралы. Орозодон ок аткан эмиң окуткан жок жуманы. Капырлыкты пландап, кара ниеттик бу жагы Рахмондун эмес, албетте, кудайдын болот планы. О, жараткан кудайым, сен калыссың, улуксуң, кемчиликсиз тунуксуң, таянбайбыз башкага, сен баарынан ыйыксың. Бүлүндүрбөй сактай көр бүтүндүгүн улуттун, келишимдер иштесин, кереги жок уруштун. Рахмондун күчү көп болсо, напсиси менен урушсун. Кудуретиңди бир көрсөт, ой, ошо тажиктер тобо кылышсын, эй.